Кемпир Абад суу сактагычы боюнча болгон чындык. Урматтуу кыргызстандыктар, Кемпир Абадты 1965-жылы Москванын кийлигишүүсүндө Кыргыз СССРнин өкмөтүнүн токтому менен суунун деңгээли 908 метрге чейин болсун деп бекитип беришкен. Плотинаны 100% өзбек тарап куруп, алардын аймагында турат. Ошол убакыттан бери бүгүнкү күнгө чейин 5731 гектар жерди суу ээлеп жатат. Алар өзбек тарап. Ошол эле мезгилде 1965-жылы суу басып калган жерлер үчүн кыргыз тараптын талабы менен 4127 гектар жерди ар кайсы жерлерден бизге компенсация кылып беришкен. Мисалы, алар берген жерлерге ошол эле 65-жылдары кайсы айылдарыбыз курулганын ирети менен айтып берели. Кадамжай районунун Көк Тала айылы 758 гектар жерге курулган. Пылдырак айылы 255 гектар жерге түшкөн. Араван району Найман айылы 148 гектар жерге курулган. Ноокен району Достук айылы 1088 гектар жерге курулган. Аэропорт Аксы районунда 446 гектар жерге курулган. Жетиген айылы 75 гектар жерге түшкөн. Падыша Ата Сай 5 гектар жерди ээлеп турат. Кара Дөбө 45 гектар жерге салынган. Ала Бука Ажек Тоого 1307 гектар жер берилген. Кыскасы, жалпысынан 4127 гектар жерди Өзбекстан тарап 1965-жылы бизге беришкен. Эки өлкөнүн ортосундагы келишимдери, карталары жана башка баардык документтери турат. Мына бүгүн ошол өзбектер берген жерлерди биздин жогоруда аталган айылдар ээлеп жатышат. Анан эле азыр саясат кылып, Кемпир Абадты берип жиберип жатышат деп кокуйлап чыга калган саясатчы сөрөлөр үчүн айтып коюшубуз керек: чек ара маселесинде саясат кылбагыла, архивдик документтер менен, карталар менен сүйлөгүлө. Бүгүн биз сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында суунун деңгээлин 908ден 900гө чейин түшүрүптүрбүз. Ошондо жээктен дагы 1246 гектар бошоп, бизге өтүп жатат. Буга чейин суу басып жаткан жердин 1 метрин 70 жылдан бери колдоно алган эмеспиз. Дагы 100 жыл суу басып жата берет, колдоно албайбыз. Мындан сырткары биз 1000 гектар жаңы жерди өзбек тараптан алып жатабыз. Бул жерлердин жарымы, 500 гектарды Өзгөн районуна жакын жерлерден, жарымы, 500 гектарды Сузак районуна жакын жерлерден алып жатабыз. Плотинаны мындан ары чогуу башкарабыз деп макул кылдык. Плотина курулгандан бери ушул күнгө чейин 100% алар башкарып келишкен. Эми биргелешкен ишкана түзүп, 50гө 50 менен башкарабыз. Суунун деңгээли 900дөн өйдө көтөрүлүп кетпөөсүн көзөмөлдөп турабыз. Бизден дагы плотинада 24 саат бою күзөттө адамдарыбыз алар менен бирге көзөмөлдөп турат. Анткени суунун деңгээли төмөндөгөндө бошогон 1246 гектар жерди суу басып кетпеши керек. Элибиз бул жерлерди түбөлүк иштетип турушу керек. Сууну чогуу колдонобуз. Буга чейин ал жерден суу ала албайт элек. Насос менен каалаган жагыбызга, сугатка жана башка муктаждыктарыбызга тартып алсак болот, көлдүн айланасы тосулбайт деп келишимге киргиздик. Мындан ары биздин жарандар ээн эркин балык уулайбы, кайык менен сейилдейби, кыскасы, эркин жүрүшөт деп чечиштик. Мындан сырткары бүгүнкү күндөгү чектешкен айылдардагы талаш жерлерден канча жерлерди алдык? Көк Серек айылынан 105 гектар алдык. Баястан айылынан 212 гектар жайыт жерди алдык. Кара Белес айылынан 25 гектар жайыт жерди кайра кайтарып алдык. Бул жер 2017-жылы 5-сентябрдагы келишим менен өтүп, Атамбаевдин колу менен бизден ратификацияланып кеткен. Кара Суудан 100 гектар жаңы жер алдык. Темир жолдун так жанынан 1 метрден кийин чек ара зым тору тартылып турат азыр. Азыр эми ал зым тор 50 метрге ары жылат. Бул участок бүгүн дагы алардын картасында турат. Алар пайдаланып келишкен, эми биз алып жатабыз. Кара Суунун тазалоочу жайы, очистное сооружение илгери алардын жерине салынып калган экен. Ошон үчүн суранып атып 100 гектар жер алдык. Буга чейин тазалоочу жайды өзбектердин уруксат сурап кирип, тейлеп чыгып жүрчү экенбиз. Эми бул тазалоочу жайы 100 гектар жери менен бизге өтөт. Габасай толугу менен бизге өттү. Эми ал жерде 1956-жылы өзүбүздүн эле ата бабаларыбыз берип жиберген экен, эптеп кайра кайтарып алдык. Уңгар Тоо толук бизге өттү. Уңгар Тоо мурда эле биздики болчу деп популисттик кылган саясатчы сөрөйлөрдөн сурайт элем: колуңарда СССРдин, Кыргыз СССРнин, Өзбек СССРнин карталары барбы? Деги силер ошол карталарды өмүрүңөрдө бир жолу көрдүңөр беле? Албетте, жок. Алардын картасында турат. Эми мындан ары Кемпир Абад деген саясатты токтоткула, туугандар. Сасык планыңар ишке ашпай калды. Бийлик башында таза, мекенчил инсан олтурат. Мекенчилдиги сен экөөбүздүкү 10% болсо, аныкы 100% экенине толук ишенем. Иши менен далилдеп келе жатат. Илгертен бери далилдер ого эле көп. Архивтерден издесеңер, четинен табасыңар. 1 метр жерибизди бербейт, кайра алып атканын жогорудагы далилдер тастыктап турат деп айтылат маалыматта. Өзбекстандын президенти Кыргызстанга мамлекеттик иш сапары менен келет. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев мамлекеттик сапар менен Кыргызстанга келет. Бул тууралуу 18-октябрда Кыргызстандын тышкы иштер министринин орун басары Нурлан Ниязалиев маалымат жыйында билдирди. Анын айтуусунда, сапардын мөөнөтү такталууда. Кыргызстан үчүн тышкы саясатта Өзбекстан менен кызматташтык башкы орунда. Ошондуктан президент Садыр Жапаров да өзүнүн алгачкы сапарларынын бирин Ташкентке жасады. Өзбек президенти Шавкат Мирзиёевдин Кыргызстанга мамлекеттик сапары тууралуу макулдашуу бар. Мөөнөтү дипломатиялык агымдар аркылуу такталууда. Учурда биз Өзбекстан тарапка сунуштачу инвестициялык долбоорлор, бир катар меморандум жана эки тараптуу келишимдердин долбоору даярдалып жатат. Нурлан Ниязалиев кол коюлчу документтердин мазмунун ачыктаган жок. Айрым маалыматтарга караганда, Шавкат Мирзиёевдин Бишкекке сапары учурунда кыргыз өзбек чек арасы, анын ичинде Кемпир Абад суу сактагычы жайгашкан 4485 гектар жерди Өзбекстанга берүү боюнча эки тараптуу келишимге кол коюлары күтүлүүдө. Келишимдин долбоору өткөн аптада Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинде каралган.